Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бa'д. Бул деңиз, океандар Алла Тааланын кудуретинин белгилеринен бир белги да. Бул жөнөкөй нерсе эмес. Алла Таала Курани Каримде деңиз, океандарды 41 жолу айткан. Буну бахр деп коет. Валлади саххарал бахр. Алла Таала бул деңизди инсанга жаратып, кызматына салып койгон. Силер ушул жерден ушундай бир кооздук нерселерди, берметтерди чыгарасыңар дейт. Деңиздин түбүнөнчү. Лу'лу вал маржан. Яхружу минхума лу'лу вал маржан. Лу'лу деген ушу бермет, маржан. Коралл. Вот ошолорду силер чыгарасыңар дейт. Зыйнаттанасыңар, кооздоносуңар. Этин, таза этин, свежий эттерин алып, балыктарды жейсиңер дейт. Бул Алла Субханаху ва Таала жана сапар тартасыңар дейт. Ушу жиреп баратканын көрөсүңөр дейт. Кеменинчи жиреп баратканы, суунун бетин жиреп жиреп барып. Эмне үчүн ушундай кылып берди десе, силерге мүмкүн силер Алла Тааланын кудуретине тан берип, рызкыларына шүгүр кыларсыңарбы депчи. Бул деңизди Алла Субханаху ва Таала мындай дейт да. Бир жолу сахабалар айтып калды: «Я Расулалла, биз деңизде сапар кылабыз», — дейт. «Ичкенге суубуз азыраак», — дейт. «Ичип алсак, дааратка суу жок болуп калат», — деп сураган. Ушундай эле, ушу даарат алсак, деңиздин суусу туздуу да, өтө береби же өтпөйбү деген мааниде да. Пайгамбарыбыз айтты: «Хуаттахуру мауху вал хиллу майтатуху». Бунун суусу таза деди. Даарат алсаңар дагы болот, гусул алсаңар дагы болот. Бул деңиздин суусуна даарат алса өтөт. Жок, эмне үчүн туздуу болуп калган? Эгерде бул океан, деңиздерди Алла Таалам тузсуз кылгандачы, ааламда инсан жашай албайт эле, сасып кетет эле. Суу сасып кетет эле. Жытынан адамдар өлүп калат эле. Алла Таалам туздуу кылып койгон буну. Бул жөнөкөй эмес. Бирок эми балыкты жесеңиз, андай туз эмес да. Ошон үчүн айтат: «Ва ухилла лакум сайдул бахр ва таамуху матаан лакум». Бул деңиздин аңчылыгы силерге адал кылынды дейт. Жана булардын ушу тамагы, альхамдулилля, бул дагы силерге пайдаланыш үчүн дейт. Демек, бул дегени мындай деген сөз да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам азыр айтып атканы, бунун суусу таза деп атпайбы? Жана өлүгү, өлүктүгү адал дейт. Өлүгү кандай десең, мисалы, деңизде кит өлүп калса, жесең адал да. Балык өлүп калса, жесең адал да. Өлүк булар муздабай эле жесең боло берет деген сөз да. Карачы. Алла буну сахабалар сураган жок пайгамбарыбыздан. Сахабалар ушуну эле сурады: суусуна даарат алсак болобу, болбойбу деп. Бирок пайгамбарыбыз кошумча да илим берип койду. Булардын өлүктүгү, балыгы адал дейт. Муздабасаң дагы адал десе, ушу балыкты айтат да. Курани Каримде Алла Субханала Таала деңизге ант ичкен да. «Вал бахрул масжур» деп коет. Толтурулган, суу толтурулганды ушуну масжур деп коет. Экинчи мааниси: «Ва идал бихару суджират, ва идал бихару фуджират» деп. Кыямат күнү ушу деңиз, океандар өрттөлөт экен да. Суу менен өрт, от экөө бирикпейт. Бирок кыямат күнү Алла Тааланын каарын караңыз. Алла Таала ушу ааламды талкалап, кайра баштан жаратканда, ушу деңиз ушунча суу менен өрттөлөт экен да. «Ва идал бихару суджират» деген ушу өрттөлөт деген да, кайнатылат депчи. Эми ушу деңиз, ушу суу өрттөлүп атканда, башка жак кандай болот? Балки деңизде Алла Субханала Таала ушундай кылып бизге неамат кылып жаратып берип койду. Үлгү алганга ошончо дайым, альхамдулилля, мынакей суу кандай нерсе. Карап туруп керемет да. Алла Таалам баарыбызга тофик берсин. Өзүнүн кудуреттин белгилери. Буну Алладан башка эч ким жарата албайт. Суунун ичинде канча деген балык, канча Алланын рызкысы бар. Аллаху акбар. Аллахым кабыл кылсын. Мына керемет. Аллах.